Эламан Келдибеков жана Абдывали Акимбеков. Кана, бир кол чаап, колдоп коюңуздар. Булар да уста шакирттер. Эй, кубанып турам мен өзүм, куттарыган жеримде кушум конду төрүмө. Колдоп койгун, жалпы журт. Оомат келдиң элиңе, жакшылык келди пейлиңе, ырыскы келди жериңе. Анткени 20 жылдан бери жака ойлонуп далай жүргөнмүн. Ооматтуу кыргыз төрүнө өзгөчө көкүрөк менен сүйгөнмүн. Ойлонуп бир жүгүрүп арыбак, бирок лейлектин асыл төрүнөн бала чыгаарыны билгенмин. Мынакей, тайыңар келдиң алдыга. Андемесе, канеке, катырып колду чапкыла, бир чуркасын астыңда. Эй, акындар бүгүн ой курат, акындар келип жериме, элимдин купулун бүгүн толтурат. Лейлек килем үстүндө азыр лейлектик балаң олтурат. Эй, акындарга айтарым, акындарым, байкагын, айгүл гүлгө окшошуп жайнап эле келдиңер, бириң булбул торгойдой сайрап эле келдиңер. Өрүгүмдүн пышышын силер пайлап эле келдиңер. Дагы даң айтып берейин, акындарың ырдаса, келимдин көлү бөлүнөт. Биздин сөзгө буларым түшүнбөй жаткан көрүнөт. Которуп ырдап берейин, андан башка не дейин? Эй, таекени тага дейт, уйду бизде пада дейт. Бир артист айтып өткөндөй, байке дебей, аба дейт, жүгөрүнү мака дейт, жакшы жамандарды бобойт дейт, жакшыларды яша дейт. Эй, дагы даң айтып берейин, айланайын устатым, мен устаттын алдым нускасын. Жамакчы чыккан акын, манасчы чыккан акындан мендей жамакчы кантип чыкпасын? Мен сизге айтып коеюн: лейлекке келдим куда де, лейлекке келдим ура де, бетиңе чаңы тийгенде, бетиме тийген упа де, менин таза абамды жутарда банияты шыпа де. Чабыңыздар колду. Эй, элиманым, атыңды Кудай кошкон турбайбы? Атаң менен апаңа ушул төрдө сыйлайлы, адашкан эмес турбайбы? Кашыңда мына элиман, жанымда мына сен аман. Агайынды тууганым, татасыңар ушундай. Балдарың турса такылдап, өнөрдүн жакшы жыргалын. Анткени Кудай берген, карачы, килеминдей лейлектин төрүң жакшы турбайбы? Мынан арчасың арча жыттанган жериң жакшы турбайбы? Милайым, баары башкача, эч унчукпас бу жерде. Элим жакшы турбайбы? Ушундай өнөрлүү элде чыкса экен, өнөр посту сыйлайлы. Анткени устаттарым кеп айткан: артыңдан чырпык өстүргүн, ал чынар болсун деп айткан. Чырпык манаң эртеңдеп элибизде бак болор да. Каалайт элем ушинтип, омун деп турса эл журт, Кудайым сени сактаса, ден соолугуң сак болор. Банияты шыпаны бул жерден айтып, тетиге балдарга айтып берди окшойт. Шу сөзүңө кубандым. Андемесе, бу жерде такалбагын, иничек, тайдай болуп чуркагын, абаңдын сөзүн улагын. Эй, уласаң улап берейин, агам ула деп турса. Кантип улабайын дебейин, агам менен бир чыгып, ачып жатат багымды. Агам менен бир чыгып, кубантты менин жанымды. Лейлектин килеми ыйык, аба, путуңду тазаладыңбы? Эй, өзүңдү карап олтурсам, арчасы көп жерденсин, арчасы көп элденсин. Биздей лейлек жериме мүмкүн арчаң алып келгенсин. Өзүңө көңүл бурайын, арчалуу болгон жерденсин. Арчаның айтып турайын, өзүңдөн арча сурайын. Мага бир аз арча бер, аны өрүккө пайванд кылайын. Колдоп турса калың журту, далай өнөрүң, балам, угайын. Өлкөдө сендей балдар өссө экен, өзүң жөлөк болуп той турайын. Буйруса, далай көп буйрук алдымдан, ошол аш болсо да, ашымды сага сунайын. Негизгиси, туугандар, бүгүн, ой, өсүп калсын балабыз, мен байгемди берип тынайын. Эми, балакай, айтар кебим бар. Ыскактай болгон атанын тазалыгындай тазалык сага берсин ылайым. Дагыдан айтам, балакай, сенен мына жалпы калың эл турат, акындарың тең турат. Бир нерсени сурайын: сен жаттагандың айтпагын, Кудай Таала көкүрөк көөдөнүңө, дилиңе таптагандың ырдагын. Анан калкыңда далай кептер бар, анын асылдарын тандагын, жалаң жакшыларды жандагын, жалпак тил менен ырдагын. Бөлүнбөй жети дубандын кайсы жеринде жүрбөгүн, ошол кыргыздын жери болот. Жергеңди дайым сыйлагын, мейлиге кайсыл жерде жүрбөгүн. Токтогулдун балким колдосун сенин арбага барпыдай болгон атаңдын. Эртең ушул элеман баламдан билинет салмагы. Кадимки жеңилбеген жеңи жок, балким элеман да байрагы. Негизгисин ашыралы, тууганбай, менин чоң алайда бир кезде Буркан деген атактуу ырчың өткөн атабыз. Ошолордун тилеймин, колдосун сенин арбага. Анан ары ушинтип таза болсун жан жагы. Иничек, 2 күндөн мен жүрдүм, сен айтпасаң да, бу жерде лейлектин шибери тазалап койгон бутумду. Анча мынча кээ бир адамдар жыттанса, кетирип койду жытымды. Эми, агайын, тууганым, аман болсоң болгону. Эң негизгиси, тилегим, элеман адам болсоң болгону. Ээрчитип жети дубанга жүрөйүн, арубакта сүрөйүн, кадыр баркың билейин. Алладан саган амандык. Ала Тоонун койнунда бу жерде жородой чыккан чоң акын, ошонун артынан чыккан кадимки чынары деп жүрөйүн. Абали. Ага, анда бир ырдап коеюн. Эки устат шакирттин ырдашын элим байкасын. Айланайын устатым, жаттадың деп айтасын. Мен жаттап алып нетейин, жаттап ырдап бу не муратка жетейин? Жаттаган жокмун, чын айттым, жаттасам өлүп кетейин. Ой, бале, рахмат, убакыт болду, рахмат. Мына бул чыныгы салттуу айтыш.